Дордойдон, Алкан базарынан ушул местолор сатылат, туугандар. Жайгашкан жери Север 5 жана Север төртүнчү проходдордун ортосу, Алкан базар болуп калат экен, туугандар. Ылдый жагы Чүй стоянкасы, машина турган жер. 218 маршруткалар и Кантка кеткен, Сокулукка кеткен маршруткалар мына ушул жагында, мынакей. Так, азыркы учурда арендаторлор колдонот. Биринчи этажында деле моундай 40 тонналыктын жайы, экинчи этажында деле мынакей 40 тонналык контейнер турат. Биринчи этажын азыркы учурда арендаторлор колдонушат. Мынакей, бир, эки, үч арендатор, плюс бул жакта төртүнчү арендатору деле бар, туугандар. А экинчи этажын негизинен бул жерден адам көп өткөнүнө байланыштуу чач тарашка деле бир кылып койсоңуздар же болбосо кошуналар сыяктуу склад кылып койсоңуздар деле болот экен. Мынакей, бул төртүнчү местосы. Баары бир сатылат, туугандар. Анан бул жагында налоговый, салык кызматынын бөлмөсү дейбизби, жайы дейбизби, жана бул жерде Алкан базарынын охранасынын бөлмөсү бар экен. Мынакей, бул жер Алкан базарынын охранасынын бөлмөсү. Баардык Алкан базарында иштегендер кечинде келип, бул охранага сөзсүз жолугуп, анан чыгышат экен, туугандар. Негизинен соодасы жакшы, жакшы место дейт ээлери. Баасы: бул биринчи этажы, төрт место плюс экинчи этажы кошулуп 37 000 доллар. Анан бир аз сүйлөшүү болот. Ээсинин номери 0773 56 11 56, 0773 56 11 56, туугандар. Звонокко сүйлөшүп көрүңүздөр, дагы бир аз сүйлөшүүлөр болот, туугандар.